Мына достор, бранжилетти кийдик, фуражканы кийдик, азыр биякта кино тартылып отур, ким тартып атат, эмне кино тартып атат, биз менен болсоңуздар, баары жакшы болот, кеттик. Мотор есть? Камера? Салам алейкум, мэрок. Алейкум ассалам, жакшы. Съёмка кандай жүрөт? Чарчаган жоксуңарбы? Жок. Эми чарчадык. Канчанчы күн? Бүгүн уже канчанчы болуп калды? 14-чү күн. 14-чү күн, э? Тасмаңар жөнүндө айтып кетсеңер, аты эмес экен, өч экен, эмне жөнүндө, кимден өч алат, ким алат? Өч деген бул эки смыслда да негизи. Өч в плане погасни. То есть өчүп кал. Эми өчүп кал деген, и өч өч да эмес. Өч алыш керек. Э, өч алыш керек деген. Анан бул деген эме бир көп жылдан бери ошо балалуу боло албай жүрүп анан жок анын айтып эле коеюнчу. Эмени кежесип салалы кинонун эмесин айтып саласыз. Ошо бир происшествие болот. Андан кийин өзү жаркылдаган жакшы киши болот. Андан кийин эле өчүп калат да өзүчү. Өзүн чыштап салат. То есть мындай жаркылдап жүргөндөн кийин эле ошол происшествие болгондон кийин эле өчүп калат. Анан эмес ошо өч кыла баштайт. Өч кыла баштаганда баягы элдер ойлошот. Жөн эле ошол өч алып эле бүтөт деп. Бирок ичинде момундай өлө закрученный сюжет бар да. Ичинде. Байкашыңызча сиз деле байкап жатыш керексиз. Кыргыз киносу өнүгүп атат. Конкуренция аябай күчтүү. Бул тасманы мындай көрүүчүлөр эмнесине карап көрөт сиздин оюңузча? Бул жанры башка. Биринчиден биринчи комедия, ой, биринчи триллер. Мурун комедия эле тартып жүрсөк, азыр ошол жанрын өзгөрттүк. Андан тышкары негизи эле триллер бул менин оюмча Кыргызстанда биринчи жолу болсо керек, башка деле жокко дейм. Драмалар тартылып атат. Вот именно триллер деп менин оюмча билбейм, биринчи бул элекко деп ойлойм да. Силер комедия жаатында жүрүп сценарий жазганда дагы комедия жазсыңар, элди күлдүрчүсүңөр, бирок бул жерде триллер деп атасыз. Айырмасы кандай экен силер үчүн? Айырмасы аябай чоң экен. Комедияны биз колубуз көмүп калыптыр, бат баттан эле тартып эле жүрчүбүз, бир жылдын ичинде эле тартып койчубуз. А муну көп убакыттан бери ошо планировка кылдык да, эки жылдан ашып кетти го дейм. Анан тартып келгиче ушинтип болду, акча тапкыча, каражат тапкыча. Ошо мурун көп мындай фильмдерге ишенбей акча сураганда көп элдер ишенчү эмес, эми акча сурайбыз да. Анан азыркысында уже эл дагы өсүп көрүүчүбүз деп өсүп атат. Андан тышкары ошол биздин партнерлорубуз дагы ишенип ушундай кинобузга дагы ишенип ошо жардам берип атышат да. Бул киноңордо баягы элдин алдына көп чыкпаган, кыргыз элинин алдына көп чыкпаган Азиз Бейшеналиев, Марат Амираев актерлор экен да. Силер сценарий жазып атканда булар үчүн арнап жаздыңарбы эле, же элдин алдына чыкпаган актерлордон баштадыңарбы, кыргыз элине? Негизинде эле кино баштаганда эле мурун тартылбаган актерлорду алабыз дегенбиз. Мурун биякта тартылбаган. Эми тартылса болот, бирок ушул именно ушундай жанрда мындай башкача амплуада чыга электерди деп издегенбиз. Башында тартканда эле ошо Марат Амираев дегенбиз, башында тартканда эле ушул Айыс Байке болсо деп кыялданып койгонбуз, бирок аны көтөрө алабызбы? Анткени Айыс Байке билесиңер өзүңөр, Россиядагы, Казакстанда дагы көп тасмаларда катышып жүрөт. Анан балким көтөрө алабызбы, көтөрө албайбызбы деп ойлогонбуз. Анан ушу биргеликте ошо ушундай болуп калды окшойт, эми звезды сошлись деп коет го, ооба. Ошондой болуп анан ушул болуп калды баары эле. Буюрса Марат Байкени дагы, Айыс Байкени дагы ушул кинодо көрө аласыңар да. Качан чыгат эми биздин көрүүчү ушул тасмага? 5-октябрда чыгат. Эгерде эми ал форс мажор болуп бир нерсе болуп калса эле, же болбосо 2 жыл чыгат. Но азырынча баардыгы эле план боюнча кетип атат, 5-октябрда чыгат. Мисалы үчүн Разбой киносу баягы узбекский тилине, казакча тилге, орусча которулбады беле? Силердин да ушундай оюңар барбы? Ооба, эки тилде болот, бул орусча жана кыргызча болот. Андан тышкары ушул кайсыл мамлекеттерге да чыкканда, кстати да, Казакстанга, Өзбекстанга,
дагы может СНГ-н дагы бир шаарларына чыгып калса, балким анан ошолор кайсыл тилде болсо ошо жака которулат да. Эми эң акыркы суроом Эмиль Эсеналиев, Эмиль Байкебезди көрө алабызбы бул тасмадан? Жок, көрө албайсыңар. Мени жана Эмилди жөн титрдан эле көрөсүңөр. Бул фильмге тартылган жокпуз. Биз бул фильмге тартылса комедия болуп кетчү да. Элдер көнүп калган. Ооба, көрсө эле эметмек. Негизи Эмиль бул киного тартылмак да. Анан кечке 2-3 жыл даярданып жүрүп анан ушундай буйрук экен тартылбай калды да. Даярданып дегениңиз залга барып ошон үчүн даярданып жүрүп эле. Ошон үчүн айтып аткам да 2-3 жылдан бери даярданып келатканбыз депчи. Анан ушул болбой калды. Бирок это и к лучшему болду. Анын ордуна ошо Бактияр Шашымбаев биздин дос коллегабыз тартылды. Буюрса андан да жакшы болуп кетти. Как вообще проходят съемки? Ну, как всегда, весело, задорно, с огоньком. Вот двух коров завалили сегодня. Шучу. Многие наши зрители думают, что вы казахстанский актер. Расскажите, где вы родились? Откуда вы? Ну, просто, наверное, это результат того, что наши соседи казахи часто приглашают меня работать. Вот, а мои земляки кыргызы не часто. И мне обидно на самом деле. Потому что я родился в Бишкеке, Ну, я думаю, хорошо, ладно, я это я, но моего-то отца Болота Бишеналиева, кыргызы все знают. Вот. Я родился здесь, в Бишкеке, довольно давно. Вот. Но так получается, что как-то не очень много приглашали работать в кыргызский кинематограф. И да, мне бывает очень странно, с одной стороны, немножко обидно, с другой стороны, немножко смешно, когда я приезжаю в Бишкек, и люди на улице меня останавливают, говорят, ой, вы же актер с Казахстана, да? Вот я смотрел сериал «Саке», я такой думаю, та-дам. Вот, ну, только этим могу я объяснить. По-вашему, почему вас не зовут? Из-за гонорара или же типаж не подходит? Или у вас такой гонорар, что... Я думаю, надо спрашивать продюсеров, но вот это вот предположение типаж не подходит. Ай, как не подходит? Как? Че, вот казахи, им, значит, подходит, а нам нет? Как-то это странно. Вы снимались в России, в Казахстане, в Узбекистане, в СНГ много, да? И разница в чем? В кино, индустрии, профессионализма или... Разница, наверное, только в... И то не очень большая на самом деле. В организации процесса, а это, в свою очередь, зависит от бюджета, конечно. Вот. И еще есть одна такая вещь. Личное мое наблюдение именно здесь, в Кыргызстане. Очень долго здесь не снималось кино. При том, что наши мастера, конечно, это... были мастера на самом деле мирового уровня. «Кыргызское чудо» — это явление вообще мирового кинематографа. Вот. Но из-за того, что после 91 года бюджет нашей молодой, независимой, не очень богатой республики не позволял поддерживать кинематограф наш, отечественный, на соответствующем должном уровне, из-за этого получилось так, что появилось много молодых кадров, у которых не было возможности снимать кино и постоянно практиковаться. И вот сейчас новое, нынешнее молодое поколение киношников, которое только вот несколько лет назад начало нормально работать, имея какие-то для этого финансовые возможности, вот только сейчас ребята научились профессионально снимать, и это на самом деле радует, потому что я уверен, что это каким-то образом должно привлечь деньги в процесс. Потому что кино — это искусство очень дорогое. Если художнику, ну, кроме вдохновения, нужно что? Купить холст, краски, кисти – это, конечно, расходы. То для того, чтобы снять фильм, расходы должны быть побольше. И здесь огромное поле для инвесторов, которые могли бы включаться вот в этот процесс возрождения нашего национального кинематографа. В основном вас приглашают в органах, госорганах, да? Почему? Я сам не знаю. Я недавно обновлял фильмографию, ну, больше 100 ролей уже. Из них я посмотрел штук 20. Это вот полицейский, думаю, почему? Я даже когда до театрального в университете учился, меня с военной кафедры даже поперли. Вообще, везде, где нужно носить погоны, это вообще не мое. Почему так получается, я не знаю. Есть ли у вас тут недвижимость? Живете ли вы вообще или только живете в Казахстане? Я последние 8 лет живу в Алматы, переехал туда из Москвы. Здесь, в Бишкеке, нет, у меня своей недвижимости нет, к сожалению. Господа продюсеры, обратите на это внимание. Вот. Но здесь у меня родные, близкие, друзья. Это вообще мой родной город. Я тут часто бываю. Часто, говорите, бываете, да? Вот,
Последний раз, когда вы снимались в Кыргызстане? Последний раз в Кыргызстане я снимался... А вот буквально полтора месяца назад, да, на Иссык-Куле мы снимали недалеко от Тамча. Атлет, классный парень, каскадер. Он как режиссер сейчас вот заканчивает картину. И буквально вчера мы с ним созванивались по поводу того, чтобы озвучить мою роль. Вот. А до этого последний раз, это было прошлым летом, мы снимали сериал «Черный двор». Кстати, 24 числа будет премьера этого сериала. Это совместная работа казахского продакшена с Alem Social Media и вот местной бишкекской студии 1.1 студия. И я думаю, что это достойная работа. А до этого, предыдущий раз, это был только 14-й год. С Русланом Батабаевым мы работали на независимой картине, которая снималась в ГУА. Чингис Айтпаев, режиссер. Чингис, после этого ты меня почему не зовешь? Ты мне говорил, буду вас звать, байки, будем сниматься. А что такое? Уже вот 9 лет прошло или даже больше. Вот. Ну и в 2004 году я снимался в фильме «Райские птицы». У Талгата Сарангулова снимали «Джалабади». И все. Как-то не густо меня родные киношники зовут. После этого интервью, наверное, будут звать. И последний... Алзанамай. Да. Последний вопрос. Кого вы отыгрываете в этом фильме? Мы поняли то, что вы... Да, я работаю здесь, играю роль начальника РОВД. Вот, но я не уверен, что я могу многое рассказывать, потому что это все-таки психологический такой триллер и детектив. Да, детектив это все-таки, да, спойлерить нехорошо. Вот, приходите, увидите, когда кино сделаем. Карманом опера кызматкери. Не кылып жүрөт. Бирөөнүн өч алыш үчүн жүрөт. Эмне себептен ал нерсесин айтпайды ғой. Кинодон көрөсүз. Терс карман ба же жакшы? Жок, жакшы карман, терс эмес. Акыркы Агай сериалынан кийин кантип опера болуп кеттиңер? Билбейм, сунуш түштү. Ошо опера кызматкери деп Агайдан кийин бул образды чыгарыш мен үчүн да өтө кызыктуу болду. Макулдугумду берип тартып атам. Негизи сизге мисал үчүн сунуш түштү. Сиз кайсыл жерине көңүл бурасыз? Кинонун сценарийин окуппу же өзү каармандын образынабы же каражатына көңүл буруп туруп макулдугуңузду бересизби? Көбүнчө сценарийге. Эң башкысы сценарий жакшы болсо ошо кинонун канча бир бөлүгү жакшы тартылат деген ойдомун да. Сценарийден көп нерсе зависет. Мага биринчи эле ошо сценарийин биринчи айтып беришти, ушундай деп андан кийин окудум. Ошо сценарий аябай жакты, өзүмдүн образым да жакты, ошондуктан макулдугум берип тартылып атам. Баягы Марат Амираев, АСП Шиналиев актерлор менен баягы белгилүү Казакстан, Россияда тартылып жүргөн актерлор менен иштедиңер. Кандай экен негизи? Жакшы албетте. Мындай өтө профессионал жогорку деңгээлдеги актерлор менен партнер болуп роль жаратыш өтө оңой экен биринчиден. Экинчиден ошо мындай жакшы. Жакшы. Ага. Негизи Голливуд актерлору бир образга, бир залга барыппы же бир арыктап ошондой бир даярданышат да. А негизи кыргыздын актерлору эмне кылып образга кантип даярданышат? Эми кыргыздын актерлоруна даярданганга убакыт аз эле окулат да. Голливудда бир жыл даярданышат. Бизге көп болсо бир ай даярдык болот. Бир айдын ичинде эми каарманың жөнүндө эме кыласың, изденесиң, кандай адам болгон, ошонун характери кандай, ошол боюнча эле даярданып анан тартылабыз. Кыркы суроом театрда байкап калдык, бир комический роль жараткансыз. Үйүңүз ичке болуп, ушинтип бир башкача образ. Кинодон көрө албайсыз ошондой образдычы, эмне себептен? Себеби андай ролдорго сунушчу элек. Сунуш түшсө көрө аласыздар. Айгүлжа. Жакшы эмес. Сиз эмне эле кылып атасыз биякта? Мен погондорду жазып атам. Демек сиз оңой эле экен да, бирден майордон полковник. Ооба. Съемка кандай жүрүп атат? Абдан катуу жүрүп атат, уктай элекпиз. 13 күндөн бери. Ооба. Уктабай баягы жүрүп ортоңордо бири бириңерди көргүңөр келбей, ушундай бир урушкуңар келип калган учур болобу? Жок, андай деле болбойт. Кинону өзгөчө жагы сиз үчүн? Өзгөчө жагы абдан жакшы кино болчу да. Ушу баарыбыз аракет кылып атабыз. Тасмада Эрмекбек айтып кетти сизди жок депчи. Эмне себептен жок? Биз бул үч тасмасына негизи 2 жыл даярданганбыз. Мен дагы ошо 2 жыл эми уксаңар керек, буга чейин деле айтып аткам силерге. 2 жыл даярданган ушундай болуп калды, тилекке каршы. Балким жана орустар айтып кылчушуму деп коткон.
Кулчу мүлі олып бош керек, себеп дегенде азырқы мен атқаратушы Азирет деген біздің башқы қарманды Бақтияр ойнаудат, Қырғыз драм театрының актеру, профессионалды актер. Шондықтан мен ойымша Кулчу мүлі олып көріп тұрауыз. Анан емі бұйруғы екен, Құдайдың бұйруғы екен, бізге бұйруғы аптыр. Екі жыл айвай даярданып, 2021 жыл ошо март айында біздің екінші режиссеріміз, сценарист Кукая, емеде Москвада сценарист оқып жүрген кезде көз жолығып, анан ошол жерден ұшындай бір жақсы бір тасма тартыш керек болып отырады. Біз бұға шейін тартпаған жанрда мындай драма сияқты десем ушул сценарийді айтып келіп, анан екі жылдың ішінде біз көп күші менен кеңештік, Темир Бирназаров менен, Руслан Ахун менен, Амантур Ормуков, Адилет Ахматов, ушундай таланттуу байкелерибиз менен кеңеш отуруп, анан эки жылдын ичинде бышып, азыркы учурда буюрса тартылып атат. Мен тартылбай калган себеби быйыл буюрса Руслан Ахун байкебиз менен 5 жылдан бери пландап, кыялданып жүргөн бир чоң эл аралык тасма десем болот, буюрса. Ошого даярданып, ошонун негизинде мен тартылбай калдым да. Ошол. Буга чейин негизи сиз продюсер болчусуз. Бул тасмада эмне салым кошуп, эмне жардамыңыз бере аласыз? Азыр деле продюсермин. Азыр деле продюсермин. Продюсер дегенде мен бул жакта ошо иштерди кыймылдатып жүрөм, а негизинен биздин үстү-үстө продюсер бул Чыңгыз Алиев деген, Чыңгыз Альберт деп тааныйт болуш керек го. Көптөгөн тасмаларга саундтрек жазган. Ошол эле апамды издеп деген Эмирбек Атабеков ырдаган Энеке Май, Көкбөрүдөгү Кайрат Биримбердиев агабыз ырдаган Көкбөрү ырын, В поисках мамы экидеги Бир өзүң деп Атабеков ырдаган ошол ырларды жазган биздин Чыңгыз Альберт байкебиз продюсер ушул тасманы колдоп, мен болсо ушул жакта тыягын карап, тыягын карап анан баягы эки жылдан бери ушул сценарий менен жашаган үчүн актерлордун ойногонуна дагы эрмек менен кеңешип мындай кылалы, тигиндей кылалы деп негизинен ошол. Ушундай продюсерлик да, баягы өзүңүз тартылбай мындай ушундай учур болуп кетет да, тартылып кеткиңиз келип берчи мен деп. Жок, жок, себеп дегенде мындай мынча жыл билим алышып ушу Кыргыз драм театрында тапталып жаткан актерлорду карап, анан сага караганда мен ойномокмун деген бул бир жаштуура эмес болуп калат. Бактияр абдан сонун ойноп атат, мен күткөндөн да жакшыраак болуп атат десем жаңылбайм. Агай сериалынан, Руслан Акуннун агай сериалынан деле көпчүлүгү көрдү болуш керек. Чынында абдан таланттуу жигит. Андан тышкары бизде Марат Амираев бар. Бир гана Кыргызстанда эмес, СНГ-да аты чыккан. Андан башка биздин Азиз Бейшеналиев деген байкебиз таансаңыздар керек. Бул тасмада негизинен эле көп профессионал актерлорду камтыдык да. Бардык эле мындай профессионал актерлор. Ошо сиз айтып кеткен актерлорду санап кетсеңиз, мындай ойлоп көрсөк, алар Кыргызстанга тартылбай, чет мамлекеттерге тартылып жүргөн актерлор да. Бюджетиңер тасманы канча чоң ушунча? Бюджет жакшы эле. Буга чейинки тасмалардан бир эки эсе кыйла эле көбүрөөк. Анан эң негизгиси байкелерибиз бизди колдоду жана сценарийди жактырды да. Эң биринчиден сценарий деди, сценарийди окушту, таанышты дагы, анан кийин мага жакты, мага образым да жакты деп анан өзлөрүнүн шарттарын айтышты, биздин шартты угушту дегендей анан бир эмеге келип, негизинен мурунку тасмадан кыйла эле айырмасы чоңураак. Сиз акыркы суроо. Кошуласызбы кыргыз эли ушу комедия жанрын тажады мисалы үчүн деп? Негизинен мен тажады деп айта албайм. Жакшы комедиялар чыгып эле атат, ал жака деле элдер келип атат. Болгону жакшы тасмалар тартылып баштады да. Анан элдин бул деңгээли биз менен чогуу өсүп келе жатабыз да. Эл бизге түрткү. Эл кандай талап койсо биз ошондой тасмалар жаратып баштайбыз. Менин оюмча негизинен азыркы бир 4-5 жылдын ичинде комедия азыраак болсо керек деп ойлойм да. Бул комедия биз үчүн кыргыз киносу үчүн трамплин болуп берди да. Кино бир убакта ал менен баары эле кошулат болуш керек, бир убакта киного келбей калган да, кыргыз киного. Ошондон анан комедия менен отуруп биздин зрителдер көрүп, демек кыргызча эле тасма тартса болот экен да деп, ошол комедия менен элдер азыр киного чогулду, кинотеатрга. Эми кинотеатрдан ар кандай жанр менен элди дагы алдыга өстүрүп, анан өзүбүздү өсүп кетишибиз керек. Менин оюмча алдыңкы бир
5-10 жылдын ичинде кыргыз киносу көп эле деңгээлге, көп эле жакка чыгат деп мен ишенем да. Себеп дегенде бизде потенциал абдан чоң, биздин көрүүчүлөр чынында кыргыз киносун колдоп атат. Мен чоң рахматымды айтам бул абдан сонун. Кандай тасма болбосун, ким болбосун барып тартып көрүп атышат, өздөрүнүн баасын берип атышат. Кыскасы айтканда бизде мурункудай минуска кеткен кинолор аябай эле аз. Жок дегенде өзүн жаап атат. Демек кыргыз эли чынында колдоп атат, элге ыраазы болуш керек да. Мен айтпайм, аябай укмуш тасмалар тартабыз. Ооба, кассовый фильмдер тарттык, кассовый эмес дагы фильмдер тарттык, бирок ошонун баарын элдер колдоп, жок жакшы болуп атат деп жолуккан жерин жакшы сөз айткан сайын дагы иштегиң келет, сапаты өсүп атат. Мурункудай эмес, азыр кино менен иштеген ар бир биздин эле командада мисалы баары тең уже жамбагып баштады да. Кадимкидей бир проект өтөт, экинчи проект болот. Кадимкидей баягы акча табып, үй бүлөсүн багып, машина алып, үй алып сонун да бул жакшы нерсе. Ошондуктан кыргыз элинен айыйланып эле кетсе болот да. Туурат. Анан эң акыркы суроом, сиз баягы ким көптөн бери кино тарманында жүрөсүз, азыр айтып кеттиңиз жакшы өссү деп. Башында жаңы сиз тартылып баштаганда До плюс Фадан баштагансыз да. Ошол кезде кино тартылыш боюнча кино канча тартылчу эле? Оо, мен канча тартылчу эле убакыт боюнча уже акча жагы. Акча жагы. Мен билбей жүргөм, себеп дегенде биз актер сыяктуу болуп калдык да, ал жакта актер катары эле болуп калдык. Анан бизге баягы кызык болчу, акча табыш эмес, бизге үйрөнүш болчу да. Тияка барып мисалы биз техниканы өзүбүз көтөрүп барчубуз. Грим отуразың дагы свет жылдырып койсо жылдырып коесуң, ошондой болчу да. Эми азыр андай эмес. Азыр ар бир өзүнүн эмеси да, жумушу бар да ар бир адамдын. Ар бир адам келет өзүн, мисалы свет жагын бирөө карайт, грим жагын бирөө, костюм жагын бирөө карайт, актер жагын бирөө карайт. Ошентип биз болгону отурабыз, көрөбүз, ошолорго ыраазы болуп эле суктанып отурабыз да. Мурун эми мурунку тасмалар да сонун болчу. Азаттыкка барганда Сүйүн Откеев байкебиздин бир айткан сөзү жакканда, мурунку тасмалар, эски тасмалар, эски тасмалар дейсиңер дейт. Ал убакта деле жакшы жаман деп бөлүнгөн дейт да. Ошондой эле ар бир доордо, ар бир коомдо, ар бир өзүнүн убагында жакшы тасма да чыгат, жакшы эмес тасма да чыгат, бирөөнө жагат, бирөөнө жакпайт. Ошо Эмиль байке, бул тасмалар өзүңүз айткандай аябай жакшы болуп, майлуу сүт болуп, элдер жакшы кабыл алсын деген үмүттөбүз. Ооба, эң негизги келген эл ыраазы болуп, чын эле башкача тасма, чын эле триллер болуптур деп мындай таң калып өзүнүн баасын берип, батасын берип, дагы да болсо ушундай тасмаларды тартканга бизге бир дух берсе, буюрса көп дагы жанрда тасмалар чыгат.